Аллах Таала хадисте айтат экен: «Менин бенделерим арасында ушундай бенде бар, — дейт Аллах Таала, — эгер байлык берсем, ошо байлык аны бузуп бермек», — дейт. Менин бенделеримден кээ бир бенделер бар, аны кембагалык кылып койсом, ошо кембагалдык аны бузуп коймок дейт. Менин ыймандуу бенделерим арасында кээ бирөөнүн ыйманы бир гана кембагалдык менен ыйманы бекем болот дейт. Кээ бир адамдар бар дейт, анын ыйманы ошо байлыгы, кененчилиги менен ыйманы бекем болот дейт. Кээ бир ыймандуулар бар, анын ыйманы, урматтуу мусулман бир тууганым, бир гана ооруган оору менен болот дейт. Кээ бир инсандарга эгер ага ден соолук берсе, ыймандан чыгып кетет. Кээ бир адамдын ыйманы ден соолук менен болот, ага оору берсе, ыймандан ажырап кетет дейт. Эгер жүрөгүңдө ниетиң жакшы болсо, Аллах Таала ниетиңе жараша берет. Ичиң бузулган болсо, ички дүйнөң бузук болсо, ошо бузук жолдо болосуң.